Мекендештер, урматтуу партиялаштар. Мен сиздер жөнүндө адамдардын ниети, адамдардын тилектештиги жөнүндө бир эки ооз сөз айткым келет. Бүткүл дүйнөдөгү бүт персоналдык компьютерлер, смартфондор биригип интернет аркылуу глобалдык тармакты түзөт экен. Ар бир адам ниетине жараша, оюна жараша бизге белгисиз болгон талаалар менен биригип аларда бир глобалдык талаа түзөт экен, мээкиндик түзөт экен. Мен мына ошол толкунду сезип билип турдум. Анткени биздин жүрөгүбүз бирдей ритмде согуп, оюбуз, ниетибиз бирдей болгон. Сиздердин колдооңуздар мен 1 жыл, 2 жыл 7 ай одиночная камерада болдум. 2 жыл 7 ай. Бирок өзүмдү бир күн дагы жалгыз сезген жокмун. Анткени мен сиздердин колдооңуздарды, бул дүйнөдө бар экендигиңиздерди сезип турдум. Мындан 3.5 жыл мурун ошол кездеги президент Атамбаев конституцияга кол салып, бийликти менчиктеп узурпациялап алам, коюп ташта жатып Кыргызстанды көптөгөн жылдар башкарам деген ниетин атамекен биринчи айтып чыкты. 31 августта Алмаз Атамбаев Кыргызстандын экс президенти Роза Исакованын дарегине акарат келтирип, Роза Исакованын жалпы эле кыргыз элинин тарыхый эрдигин, апрель революциясын жетишкендиктерин жерге урду. Мына ошондо көптөгөн граждандык коомдун активисттери, мүчөлөрү сыяктуу эле атамекен партиясы мындай узурпатордук умтулууларга каршы чыкты. Атамекен партиясы оппозицияга кеттик. Урматтуу партиялаштар, мен өзгөчө журналисттерге кайрылгым келет эле. Фракциянын атынан мен партия оппозицияга кетет. Анткени президент Атамбаевдин саясатына биз каршыбыз дедик. Бул жөн эле сөз эмес. Бул ондогон, жүздөгөн адамдардын тагдырын өзгөрткөн сөз. Бир нече депутаттын үстүнөн эле иш козгобостон, министрликте, акимчиликте, башка муниципалдык кызматта иштеген атамекен партиясынын өкүлдөрү жүздөгөн, миңдегени Кыргызстан боюнча жумуштан бошотулду. Атамекенге жататкан участкалык милиционерден электромонтерго чейин жумуштан бошотулду. Таталдуу куугунтукка алынды. Ошондо бирөө дагы нааразы болуп койгон жок. Биздин төрагабыз туура эмес кылды, оппозицияга кетпей эле коюн колтугунда жүрө берсек деп кейсе болот эле да. Бирөө антип айткан жок. Анткени биздин оюбуз бир, чечкиндүүлүгүбүз, кадамыбыз бир болду. Ошондуктан мен сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык билдирип, жолугушканга кубанып тургандыгымды баса белгилегим келет. Рахмат. Чын жүрөгүмдөн ыраазычылык билдирем. Жана айтпадымбы, карайлаганда караан болор эл бар экен деп. Өрөк чиркейчи айткан, элибиз сынбасын деген тилектер ишке ашып атканын айттым. Биздин кыргызыбыздын уюткусу төлүктүү болсун дедим. Бул сөздөрдү мен тиякта жатып сезген биринчи оюма келген сөздөр болду. Мен силерге чын жүрөгүмдөн дагы бир жолу ыраазычылык айтам. Рахмат. Экөөңөр бактылуу экенсиңер, партияңар, силердин могу жердеги жоро жолдошторуңар чындан эле күнү түнү сен айткан жанагы 2 жыл 7 айдын ичинде аркаңардан жүргөнүн биз баарыбыз көрүп, мына ошого бүгүн да күч алып ушул жерде баарыбыз сүйүнүп турганыбыз, ыйлап сүйүнгөнүбүздөн ушунчалык мына акыйкат келди, бар экен. Мына бүгүн болсо биздин Кыргызстандын саясий тарыхында бир
Өзүнчө бир атактуу, көрүнүктүү күн болуп атканына биз баарыбыз күбө болуп отурабыз. Мен айтат элем, канчалык кыйын болбосо да ситуация. Булар экөөтөн эки азамат туруп беришти. Бир башын ийген жок. Биздин системабыз. Мына балким биз абдан эле бир Сингапурда жашап кетпейбиз. Бирок биздин системаны күчтөндүрөлү. Биздин бийликти акыйкатты кап келели деп баарыбыз күрөшүп аттык. Ушул күрөшкөнүбүздүн бүгүнкү жыйынтыгы. Мен ушул партияңа, фракцияңа, жакын мына могу политсовет жолдошторуңа баарына таазим айтат элем бүгүн. Партиялаштар, мейли майрам, мейли туулган күндөрүңөрбү. Мына ушул офисте канча жолу чогулуп баарыбыз ушу жакшы тилектерди айтып аттык. Боке, таазим айтам, ушу баарын уюштуруп көп ишти жасап аттыңар. Мен адвокаттарың баарына ыраазычылык айтат элем, чоң рахмат айтат элем, анткени абдан көп жумуш жасашты булардын баары. Абдан бийлик башын оорутту, кантип чыгарбайын, эмне кылайын деп дагы канча иштеди, канча ойлорду ойлошту. Бирок мына бүгүн болсо ушундай бактылуу күн болуп атат. Талайгүл, ким эле мына бергесиң Чынара, рахмат, чоң рахмат. Айгүл, менин аялым свиданияга барганда айтып калды, бир күнү Роза Исааковна бир топ аялдар болуп Болот жеринин үйүнө бардык дейт. Анан Болот мени сындай баштады дейт. Текебаев адамдарды тандаганды билбейт, мен айтканымды укпайт деп туруп, анан чоң пауза кылып туруп, бирок аялдарды тандаганда жаңылган эмес деп кайтып келди. Анткени Роза Исааковна, Аида Салянова, Наталья Никитенко, Ася Сасыкбаева бир топ ошолдерге аялдар барган экен да, мен аялдарга өзгөчө ыраазычылык билдиргим келет. Эркектер капа болбогула, бирок аялдар абдан туруктуу жана кайраттуу келишет экен. Эми аялдарга айтылган ыраазычылыкты кабыл алабыз, бирок мен отчет берип коем. 2 жыл 7 айдын ичинде бир да ата мекенчи сатып кеткен жок. Мен ушуга ыраазымын, мен ушуга башымдын. Бир да ата мекенчи көрө атабыз башкы партияда эмне болуп атат, көрсөтмө эле коюп коем, ошону отчет берип коем. Анда урматтуу коноктор, билип атасыңар, баардык скамейка сүйлөй турган, сүйлөйм дегендер көп, сүйлөйм дегендер көп. Ушу менен токтотсокпу же улантсакпы? Урматтуу бир туугандар, урматтуу партиялаштар, бүгүнкү биз ушул күндү 2.5 жылдан бери эңсеп, күтүп, кыялданып, үмүт этип, ишенип жүргөнбүз. Бүгүн ушул күн келди. Бул жеңиш баарыңыздардын жеңишиңер, ар бириңердин, ушул жерде отурган, бүгүн келе албай калгандар, бүгүн бизди башка жактан колдоп аткан ар бир адамдын колдоосу биз үчүн дем, күч, кубат болду. Биз туура жолдо баратканыбызды, биз ак экенибизди, биз акыры жүрүп жеңишке жетерибизди ушул элдин дени менен, силердин күчүңөр менен болдук. Ошондуктан баардыгыңыздарга таазим, силер бар болгула ар дайым. Силер барда ар дайым ата мекендин жеңиши болот. Эми урматтуу мекендештер, сүйлөй турган адамдар көп, биз өрөкчүкөч Темир Аргынбаевичке берели сөздү. Сизге.
урматту Өмүрбек Чиркешевич, урматту дүйшөнүнүн эң уулу өзүмдүн атыман, ушу биздин көрөрмандар атынан, бизге ишенип жүргөн элдин атынан силерди куттуктайм. Өмүрбек Чиркешевич, эгемендүүлүк деп эгемендүүлүктүн түбүн түптөгөн легендарлуу парламенттеги эң активдүү депутат болгонсуз, жаш болсоңуз дагы. 31 август эгемендүүлүк күнү мамлекетибиздин. Мына ак ийлет бирок сынбайт дейт. 29 август эгемендүүлүктүн 29 жылы акталып, буйруса эми сот дагы болуп толук актайт деп ишенебиз. Акталып, элиңиздин астында жүзүңүз жарык болуп, баягы соттолуп атканда айттыңыз эле бир сөз: мени моунтип соттоп атасыңар, мен чыкканда аплодисмент менен чыгам деп. Мынакей бүгүнкү кол чабуулар ушул болуп атат. Рахмат. Мына ушул өмүкөм менен дүйшөндүн чыкканын мына бул жерден түз эфирден бүт Кыргызстан көрүп атат. Өмкө, дүйшөн, ата мекен партияңа рахматыңды айтып атасың абдан туура. Өзүңдүн канатташтарыңа рахматыңды айтып атасың, мунун баары туура. Мен эл арасында жүргөн киши катары айтып коеюн, силердин бүгүнкү чыкканыңарды бүт Кыргызстан майрамдап жатат, куттуктап жатат, бүт кыргызстандыктар кубанып жатат. Мына ошол кубанычка жеткирген бүгүнкү соттун чечими болуп жатат. Сен экөөбүз, Өмүкө, мына могу жерден темикем айтып кеткендей, 91 жылы эгемендүүлүк жөнүндө декларацияны кабыл алганбыз. Эки күндөн кийин Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн күнү. Ошол күн кут болсун. Ошол улуу күндүн алдында силердин чыкканыңар символический болуп турат. Эки эле сөз. Сөздүн баарын кийин айтабыз. 2 жылдан ашык жаттыңар, ар түркүн ой, ар түркүн пикирде болдуңар. Агаңар катары мен силерге айткан каалоом ушул: эч убакта бирөөдөн өч аламда аракет кылбагыла. Кайран өмүрүңөр кетет ага. Көп нерсе башынан өткөн киши катары айтып атам. Эч кимге теңелбегиле. Ошолордун баарынан бийик болгула. Силерге ким жамандык кылбасын. Силерге канчалык бут тосуп, силерди жок кылууга аракет кылбасын, Кудай Таалам өзү баарын тең деп коет. Азыр жашыңар дагы, ден соолугуңар дагы, баарды акыл эсиңер дагы ордунда турган мезгилде Кыргыз Республикасынын келечеги, кыргыз мамлекеттүүлүгү, мамлекетти мындан ары кандай жол менен өстүрсөк, элибиздин турмушун кандай кылып оңдосок, элибиздин биримдигин кандай чыңдасак деп канча жылдан бери менин жанымда келатасың эле анайын. Ошол кадамдан, ошол багыттан жазбагыла. Менин силерге каалоом ушул. Келе жаткан эгемендүүлүктүн улуу күнү кут болсун, майрамыбыз кут болсун. Өмүрбек менен Дүйшөндүн өмүрү узак, дени сак, эл алдында жүздөрү жарык, мындан ары дагы жасаган кызматтары эл үчүн, мамлекет үчүн болсун. Амин.